Beyiş Nuru. İmam Buhari. İmam Buhari. Ata atalgan кезделе ойга дароо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям келген улуу бир аалым. Эмне үчүн? Себеби Имам Захави, Имам Навави сыяктуу улуу аалымдардын айтуусу боюнча Курандан кийинки эң эле улуу китеп болгон Сахих аль-Бухаридин. Башкача айтканда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын айткан хадистеринин сүннөттөрүнүн жыйындысынын автору. Ислам дүйнөсүндөгү акыйкат илимдеринин казынасы үчүн өтө баалуу болгон бир чыгарма. Рисалей Нур жыйнагында Бедуйзаман Саид Нурси хадисти Сахих аль-Бухариде көргөнүн, сахабалардын дал өзүнүн укканын сыяктуу деп Имам Бухаридин илимдеги ордун айтып кетет. Ага 300 миңден ашуун хадисти далилдери менен жатка жаттап алгандыгы үчүн имам, ал эми бухаралык болгондугу үчүн Бухари деген наам берилген. Ачыны каты болсо Мухаммед. Мухаммед 810 жылы Бухарада төрөлдү. Атасы Исмаил өтө такуа диндар кишиле. Ал Бухари жаш кезинде эле көз жумду. Бухара шаарында аалымдар көп болчу. Исмаилдагы илимдүү аалымдардан болгондугу үчүн китептери көп эле. Китептер уулуна калды. Апасы да диндар такуа аял эле. Бухари алгачкы сабактарын Бухарадан алды. Ал 15 жашка чыга элек туруп 70 миң хадисти жатка жаттап алат. Илимде ушунчалык терең деген Бухари ошол кездеги чоң аалымдар менен илимий тартуушуга кире турганчалык даражага жетет. Фикх илиминде да өтө күчтүү адис катары жетишет. 16 жашка келгенде апасы жана бир тууганы менен хажга жолго чыгышат. Узун жана оор сапардан кийин Меккеге барышат. Меккеде ажылык милдетин аткарган соң Бухари апасынын жанына барат. Көзүндө жаш, жүрөгүндө болсо чоң мүдөө. Апасына карап мындай дейт. Апаке, сураныч, мени алып кетпе. Мени бул жака таштап кет. Илимимди бул жакта улантайын. Чынында Бухариден башка жесир апасына, инисине карай турган эч ким жок эле. Апасы уулунан алыстоону канчалык каалабаса да, келечек үчүн, дин үчүн макул балам дейт. Натыйжада апасы менен иниси Бухарага кайтып кетишет. Ошол бойдон апа бала эч качан бири-бирин көргөн эмес. Көрсө, улуу чоң максаттар үчүн жанга жакын болгон нерселер курмандыкка чалынышы керек экен. Имам Бухари болсо Меккеде калып, илим ала баштайт. Бир күнү мугалими Исап бин Равиянын кана эми бирөө чыгып пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сөздөрүн, сүннөтүн бүт баары түшүнө тургандай кылып, жөнөкөй кылып жазса деген сөздөрүн угуп алат. Имам Бухари ошол күндөн баштап бул улуу милдетке мен кызматчы болоюн деп ниет кыла баштайт. Ушундай китепти жазып, мен атак даңктын, абройдун ээси болоюн деген ниетте эмес, тескерисинче бул иштин аткарылышына мен себепчи болоюн дейт. Кантсем ошол эмгектин жазылышына себепчи болом деген ой менен күнү түнү алек болот. Ошентип жүрүп, бир күнү түшүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды көрөт. Чынында адам күндүзү эмне менен көп алек болсо, эмнени көп ойлонсо, түндөсү түшүнө ошол нерсе кирет да. Түш бул күндүзгү жашообуздун күзгүсү. Түшүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам чөлдө олтурган эле. Имам Бухари болсо кол чатыр менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга көлөкө кылып турду. Анын бул кылганына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ыраазы болуп турду. Бул түштү устазына айтат. Устаз болсо, демек пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сөздөрүн, сүннөтүн чогултуу кызматы сага айгарылды деп жоруйт. Ошол күндөн баштап Имам Бухари китебин жаза баштайт. Ал Багдад, Басра, Белх, Дамаск, Хумс, Куфа, Мадина, Мысыр, Нишабур сыяктуу жерлерге бир нече жолу барып, ал жердеги эң атактуу миңден ашуун аалымдардан хадис жана башка илимдерди үйрөнөт. Башкалар уккан хадисин жазып аткан кезде ал жазчу эмес. Себеби ага Аллах бир укканын жаттап алчу жөндөн берген болчу. Бухари Египеттен Орто Азияга чейинки аралыкта сабак берип жүрүп олтуруп, өтө көп аалымдарды тарбиялап чыгарды. Алардын кээ биркелерин атай турган болсок, Тирмизи, Имам Муслим, Абу Дауд, Несаи, Абу Зура, Муслим бин Хаджат сыяктуу атактуу аалымдар.
миңдеген шакирттерди жетиштирген соң Нишабурга, андан кийин Бухарага барат. Бухаралыктар аны куануу менен, шаан шөкөт менен тосуп алышат. Бухарада медресе куруп, илимге болгон кызматын уланта баштайт. Бир күнү Бухаранын мэри Абул-Хайсам Бухариге киши жөнөтүп, мага келип жеке сабак берсин. Башка эч ким ал сабакка катышпасын, дейт. Бухари өмүрү саясаттагы бийликтеги адамга барган эмес болчу. Эч качан бир бай же бий болгон адамдардын жанына барып баш ийген эмес эле. Натыйжада ал мэрдин бул сунушуна макул болбой коёт. Мэр сабак алгысы келсе, илимге ызат көрсөтүп, мечитке келип, эл менен бирге отуруп сабак алсын, деп жооп берет. Муну уккан мэр жөн калбастан дагы киши жөнөтөт. Балдарыма келип жеке дарс берсин, деп айттырат. Бухари буга да макул болбой коёт. Натыйжада мэр менен Бухаридин ортосуна чок түшөт. Бухари Бухарадан кетүүгө мажбур болот. Мэрдин кылган кылыгына ичинен нааразы болот. Көп өтпөй мэр кызматтан алынып зынданга салынат. Бухари болсо Самаркандка карай жол тартат. Самарканд элинин бир бөлүгү Бухаридин келүүсүн каалабай аткандыгын уккан кезде Самаркандка баруудан да баш тартат. Харкент шаарчасында туугандарын үйүндө туруп калат. Адамдардын мындай мамилесинде көңүлү ооруду. Бир түнү тахаджуд намазынан кийин «Я Рабби, ушундай кенен дүйнө мага тар келди. Мени өзүң тарапка ал», деп дуа кылат. Көп өтпөй ооруга чалдыгат. 870 жылы Самарканддан 72 километр алыстыкта жайгашкан Харкент шаарчасында Рамазан майрамы күнү түндөсү көз жумат. Имам Бухари өтө жоомарт адам болгон. Шакирттеринин муктаждыгын өзү каржылачу. Харамдан, күмөндүү нерселерден дайыма алыс турчу. Майрам күндөрдөн сырткары бүткүл жыл бою орозо тутчу. 3 күндө бир жолу Куранды хатым кылып турчу. Өмүр бою үйлөнбөстөн өзүн динге арнап бойдок өттү. Анын замандашы Ибнул Медини Бухаринин көздөрү өзүнө окшош башка бирөөнү эч качан көргөн эмес, деп айткан. Ал өзүнүн артынан урпак калтырган жок, бирок өтө баалуу болгон китептерди калтырып кетти. Алардын бири Сахихал Бухари китеп 16 жыл ичинде жазылып бүтүп 600 миң хадистен тандалып алынган. Имам Бухари бул китептеги ар бир хадисти жазаардан мурун гусул даарат алып, 2 ракет намаз окуп, анан жазган экен. Демек, Сахихал Бухари чыгармасынын ар бир сабында миңдеген саждалар, миңдеген дуалар бар. 5 нуру